Алло. О. Кандайсың, кайдасың? Мен азыр жаңы эле ошо маршруткадан түшүп, анан басып бараткам светофордочу. Кандай болуп атасың? Монтип эме басканда эме, могу тизенин ар жагы салаңдап атат да, тизенин артычы. Анан? Уюгансып кетип атат да, мынтип катуу бассам, ооруп кетип атат. Мындай. Көңүлүң айныбай элеби, кускуң келбей элеби? Жок, антпей эле. Азыр могу ошо бутумдун арты ушинтип басканда ооруп атат да. Эмнеге антип атат? Эме, бутум жанагынтип кечке эме, отжимание сыяктуу жасаганга ооруп калдыбы же ичимде жүрөбү, черт билбей атам ушуну. Ичинде жүрүшү мүмкүн, кайра кирип кетиши да мүмкүн да менден чыгаарың менен. Эртең келесиң. Эртең даярдана келгиң, макулбу? Немени, оливковый маслону ала келесиң. Анан аны менен майлайбыз да, анан экөөбүз катнаш жасайбыз. Меники түшкөндөн кийин менин жытым менен анан келбейт, анан тиги коркот. Түшүндүңбү? Ошого настроение болуп келгендей болгон, өзүң берилип. Ошо өзүмдү настроение, ой, настроить этип ала албай атпаймынбы мен. Мен ошондоймун да, байке, мен вообще ушундаймын да. Мен мурун натурам ошондой болчу да меники. Анан мен да ошондоймун да, тиги өзү берилбеген аялга такыр козор албайм. А мындай эле кылып чыгарса болбойбу, мындай эле катнашы жок эле? Ал ошондой эшектер, энеңди урайындар, ал тиги неме кылбайт. Ал именно ошол неменин жыты келгенден кийин булар анан бүтүп, анан качат же ошо Алла Таалам өрттөп жиберет аларды. Ошо катнашы жок эле өрттөтсө эмне болот дейм да, өрттөсө? Өрттөбөй атпайбы аны, өрттөсө өрттөйт эле деши эле. Ошондой да мунун эрежеси. Анан бул неме болгон, анан намаз окуп атканда кандай болуп атасың, байкаганың, макулбу? Ооба, азыр да окуйм анан, бирок намаз окуп атканда душам менен эле дуба кылып калдым. Мен душам менен дуба кыла албай калгам да, бөлүнүпчү оюнумчу, оюм бияка чака бурула берчү да. Анан көчөтөн баштап жакшы эметип калдым да тиги. Ошентесиң. Анан көрдүңбү, кандай алдайымчы экен? Эми түшүндүңбү, булар жаман экен, алдайт булар. Анан Кудайдан суранып, анан бассаң, турсаң да, Аятал Курси оозуңан түшпөйт. Ооба, ошону окуп атам, аяталды. А басып барат, окугуң иштеп атып да, окугунуң адам менен сүйлөшүп атканда эле окубай калбасаң, макулбу? Болуптур анда. Дуба кылып коюңуз мага. Макул, азыр түшкү намазда угуп калам. Жакшы, сен да мага дуба кыл, макулбу? Макул. Иштери жакшы болуп, баары жакшы болсун, элдин керегине жазсын деп. Макул, болуптур, Алла ыраазы болсун. Рахмат.